Ассаламу алейкум, урматтуу биздин Нуру Спорт KG каналыбызды көрүүчү мекендештер, бир туугандар! Бүгүн мына Ала Бука районунун 89-жылкы балдардын аламан чоң улагында турабыз. Азыр ушул жерден бир палбан чыгарды. Могу жерде погода бир аз күн ысык болгондугу үчүн, чаң болуп атканы үчүн жыйындын ортосунан алып бере албайбыз, туугандар. Улан Палбан келет, Улан Палбан. Улан палбан чыгарды мынакей. Ошол жерге таштайсың, ошол жерге. Ташта жерге. Эң али жерге түштү, жерге түштү. Улан Палбан. Трибунага келип коесуң. Молодец, укам. Улан палбан чыгарды мынакей, Улан палбан. Өтүп өктөшөбүз, туугандар. Жүйгү кызым Сорум 89 Жуманазар атынан майда келген бир төшөк 500 сом, туугандар, мынакей. To the next show. Алабуканын палбаны! Алабука району! Умараканын баазы! Улан Палбан! Атаңа рахмат! Алып баруучу эм өтө күчтүү сүйлөйт экен. Атты жалына ойнай бер, Улан Палбан! Мурат. Сүрүлдү, сүрүлдү. Дагы бир палбанга чыкты. Кайкалатып алып келип атыр. Ким дейт, Акыл ака? Атам кыл жеген. Каяктын палбаны бул? Чоң палбандардын бири Мырзанаев Кабал ата акебиздин баласы Асап Мухаммед палбан. Мухаммед палбан экен. Мухаммед палбан. Молодец, Мухаммед. 500 сом бир последний. Молодец, палбан. Билеген Бишкектен молодец, Мухаммед. Чабыр. Молодец. Комсомолдор. Кайрылып чыгардым, а? Кайылдатты, молодец. Мынакей, 89тардын тоюна келип, ушул жерде көрүп аткан биздин палбандар. Мынакей, Кеңеш акебиз атты дайым жакшы аттарды тарбиялап жүргөн саяпкер. Мижик палбанды карап, мижик палбанды. Мамат палбан, Мамат. Мамат палбан берейли! О, жаңы ат. Жалал Абадтан келген 215 миңдик атта Мамат палбан таштады мынакей. Урмат! Ошол. Көктеректин палбаны Мамат палбан келет, туугандар, азыр. КЛМден 1000 сом бир серкеге чыгарды, туугандар. Жайына катып. Окшошуп атыр. Жуман акенин жаңы алган атында Мамат палбан чыгарды. Серкесин бергиле, серкесин бергиле, серкесин бергиле. 1000 сом бир серкеге таштады. 1000 сом бир серкеге чыгады. Молодец. Кубатыган палбан. Кийинки тизимеге дагы да болсо той ээлерине 1000 сом, туугандар. Машалла, мына көк атты карап койгула, туугандар. Музыкада яман окшошту да мунун кетишинечи. Чүйдөгү тайгандар мынакей 89 000 сомдун үстүнө богулуп атат. Богулуп атат, туугандар. Мына 500 сом үстүнө кошуп бердик дагы мына. 1500 сом, туугандар, айландырып ортого таштаган адамдыкы. 1500 сом. Жаманат көп болчу. Балбандар, чүйдөгүлө, чүйдөгүлө балбандар, мынакей той ээлери богулуп 500 сом кошуп койду дагы үстүнө. 1500 сом. Айландырып ортого таштай бересиңер. Айландырып, айландырып ортого таштайбыз. Айландырып ортого таштайбыз. Ишенби точно? Ала Бука району, Көк-Сөрөк айылы, Ишен балбан, туугандар, мынакей. Ишен балбан айландырып, айландырып, молодец, мынакей, өзүнүн бошотуп айландырып чапкылап жатыр. Жалал-Абад облусу боюнча эң алдыңкы балбандардын катары тарапынан 6000 сомго таштады. Жок, ичкенде карап турабыз. Боламбы? Ассаламу алейкум. Аввалан Нургазы ака, кандайсыз? Ичип коеюнбу? Жолу? Жазылап та, жазылап. Гел, гел, самашка. Ой, өчүп ча? Токтоп тур. Эмнеге өчүрөм мен муну тартып алып? А? Көп адам тура берет экен, эстей берет экен. Сен алырга жылып алайынчы мен. Канал бу. Спорт, спорт кеч. А могу сары. Чак, чак, чак. Болду, болду, ошо болот. Чегиле, жигиттер, жаш балдардын шагы сынбасын. Ошо судьялар болду, стоп дегенде стоп болот. Мырзакар меке менен ошол жерде Абдыганды карап туруп. 8-класстын баласы да ортого чыкты, ошого соперниктерге чыккыла. 8-класстын баласы да мына ортодо жүрөт. Мага ким чыгат деп. Болду, болду, болду. Аз туруп тургула, туруп тургула. Жаш балбандар мына жеңиште. Спорт. Спорт дейт. Дагы бир жолу кармашсын. Дагы бир жолу кармашсын Абдыганы. Болбосо экөө эле тең. Достук жеңди деген максатта беребиз күрөштү. Чүдөгүлө, чүдөгүлө палбандар. Абдыганы бияка тарт, экөө тең, болду. Мынакей, эки үчүнчү класстын баласы чыкты, туугандар. Ортого, молодец. Келгиле, трибунага келгиле, мынакей. Экөө эле ынтымак жеңди, достук жеңди. Биз той эле менен акчалай белек берип коебуз. Жакшы, Эсана, бирдей берип коебуз. Так, Ак-Башаттан Комсомолдон 8-класстын балдары ортого чыкты азыр, туугандар. 200 сомдон да эки кичинекей балага. Молодец, балдар, кандай болгула. Чүдөгүлө. Ак-Башаттан 8-класстын баласы, Комсомолдон дагы 8-класстын баласы, туугандар. Өзүбүздүн палбан, Көк-Сөрөктүн палбаны. Аты ким эле бунун, Дүйшөн ака? Туугандар, чүдөгүлө палбандар. Болду, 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 болду. Торатчан бала, кел бияка. Туура бала. Каяктын балбалы? Кудай кылган бала. Ак Бешаттын балбалы. Атың? Ораз, а? А? Кучубек? Молодец, укам. Кудайкул экен, Кудайкул ака балбандын баласы Ороз балбан мынакей жеңишке чыкты. Шеховтордогу 89. Болду, ошо, болду, Мырзакарим ака. Болду, болду. Одан токтотобуз. Түшүрүп койгула ошокон, чыккандарды. Бир партия түшүрүп койгула. Көк серекти коюп кой. Болду, болду, болду. Торпогубуз даяр болуп калды. Азыр торпок айландырып жерге түшкөндө ак жол досубуз жерге таштайт. Жерге түшсө ким чыгарып? А? Жеңишке Ороз балбанга эч ким чыкпайт. Болду, Ислам, даярбы? Айландырып ак жол. Алып кел, алып кел, алып кел, алып кел, алып кел. До конца, до конца. Ороз! Эй, түшөмдүк азыр. Ошол жерде туруп, турган жерде. О жерде суу ичип туруп. Болду, оодарышмак бүттү, туугандар. Оодарышмак токтотобуз, мынакей даяр болуп калды азыр. 2 мүнөт. Азыр ак жол айландырып ортого таштайт. Ким чыгарса, биздин майдан алтын досубуздун атынан 2000 сом акча, туугандар. Алтын 89 досубуздун атынан 2000 сом азыр. Мынакей 89тардын тоюнда. Жок, мантик кандай мантик? Болду, болду, өзүбүз таштайбыз, Аваз аке, болду, өзүбүз таштайбыз, болду. Өзүбүздүн балдар таштайт. Болду, Аваз аке уруксат берди, өзүбүздүн балдар таштап келет азыр. Ак жол айландырып ортого таштайсың. Ак жол айландырып ортого таштайсың. Алтын досубуздун атынан азыр 2000 сом ким чыгарса. Ассалому алейкум. Аяз ака, кандайсыз? Саламатсыз, жакшысызбы? А сен таштап бересиңби? А, болду, болду, болду. Аз. Кийинкисинде бердим. Ого деле байге сай беребиз. Ак жол айландырып жерге таштайсың, алтын досубуздун атынан 2000 сом акча, туугандар. Трибунага алып келебиз, ким чыгарса. Ак жолдун алдына чыгып алчы, бир кара аттын чуркаганын көргөнчү. Эй, жалыбын эке бул. Сыбык кара кайган аты, туугандар. Ак жол айландыр, айландыр, айландыр. Айландыр, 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 айландыр. Ак жол жерге таштага. Эй, пайлаш жерге ташта. Жерге түштү. Жерге түштү. Ким чыгарса, алтын досубуздун 82 000 сом акчалай белек. Мынакей, туугандар, бүгүн 89тардын аламан тою болуп атыр. Мына биздин Көксеректин жаш балбандары, менин досторум Чыңгыз, Зулум, Жаныбек. Той кандай болуп атыр, туугандар? Той элге той беребиз деп буюшуп, Сумсар, 1 май, Көк Таш, Көксерек, Шекафтар айылдары атайын 1989 жылы төрөлгөн балдар ынтымак улагы деп уюштурдук эле. Бүгүн жакшы көңүлдүү өтүп жатат. Ушунча эл келип берди, рахмат. Биринчиден балбандарга ийгилик каалайбыз. Бөдө кырсыктан Кудай өзү сактап, аман эсен үйлөрүнө жетип алсын. Кара, чүрөгүлө, балбандар, чүрөгүлө. Тартып бизди. Трибунага алып келебиз, трибунага. Рахмат. Чыңгыз. Ошо той. Эй, трибунага алып келебиз. Алтын досубуздан 2000 сом акчалай белек. Рахмат болосуң. Трибунага, трибунага. Ак Башаттын балбаны Мукар балбан. Тойлор боло берсин. Ала Мукар району Ак Башат айылы Мукар балбан келет. Тойлор жакшы өтүп атат, тойлор боло берсин. Сенин да ишиңе ийгилик. Рахмат. Ал, токтоп. Жактан келтире бер. Давай, бисмилла. Ассаламу алейкум. Туугандар, Кудай буюрса, бүгүн 89 ынтымагынын аламан улак кубогу болуп атат. Оюн өтө мыкты деңгээлде болуп атат, Кудай буюрса. Белектер, байгелер өтө көп. Кудай кааласа, бүгүнкү тоюбузду жакшы өткөрөбүз. Мындан да биздин максатыбыз ушул достук, ынтымак болсун баардык жерде и спортчуларды колдоо иретинде ар дайым ушундай бир жакшы күндөрдө жолугушуп, ушул спортсмендерди колдоп жүрө берели. Чоң рахмат. Чоң. 89 туугандардын тою экен. Урматтуу туугандар, той жакшы болуп атыр мынакей. Уюштуруп аткан балдарга да рахмат. Тартып келген силерге дагы рахмат, а, балдар. Алла ыраазы болсун. Кем болбогула. Айыл өкмөтүнүн балдары кошулуп атат да. Жакшы. Менин адым деген таган баласы, Көксеректен чыккан жаш балбандардын бири, мына Бекмамат. Ассалому алейкум, кандайсыздар, туугандар? Бүгүн ушул Шакафтар айылында 89тардын ынтымагынын тою болуп атыптыр. Өтө сонун той болду. Жакшы. Той жакшы, а? Ооба, сонун. Тойлор боло берсин элибизде. Рахмат. Баарыбызды тойго жеткизсин ушундай. Рахмат. Мынакей биздин сумсарлык тууганыбыз бүгүн тойго болгон каалоо тилегин айтып койсун. Ана, аке. Ассалому алейкум. Жалпы журт, мына бүгүн 89-жылкылар жамааты чогулушуп, жакшы элге той беришип атыптыр. Баардыгына ден соолук, иштерине ийгилик, дайым ынтымагы үзүлбөсүн, ынтымакта болуп жүрө берсин. Той боло берсин, аке. Той тойго. Билетибиз, байгебиз атайын Ордолу Ош шаарынан 6-март күнү келет база кечинде чай концерт. Бул эме көк таштык бала го. 3 тобок берет. Көк таштан Эламан палбан. Эламан палбан мынакей кайкалап алып келди. Атаңа рахмат. Айыл эне кашы көрүндү. Айландырып жерге уруп келесиң, Эламан. Жерге таштап келесиң, айландырып. Жерге, жерге. Жогору таштап келесиң. Түшөдү, кайда? Жүгүрүп кетип түшөдү. Түшүрүп койду. Албетте, Ордо Ош шаарынан келген биздин аяшыбыз Айгеримдин концертине. Аяшым. Айгеримдин концертине сертификат тугандар. Аяшыңар болобу? Сүйкү буттардыгы чики-чики болсо, бирок азыр ырдап бийлеп берет алдыңарда. Акай балдар призмага келип кетчү. Айландырып, айландырып жогоруга таштайбыз, калган жогоруга таштайбыз. Тойлорунда 1000 сом туугандар азыр, ким чыгарса. Күчүңөн эркек мынамтип чабат. Молодец. Атаңа рахмат. Тойлорунда 1000 сом. Улак көрүп атат. Ошол жерге таштайлар, ошол жерге. Эң баали жерге түштү, жерге түштү, ая түштү. Урматтуу көрүүчүлөр, ортого барып тарта албай атам, анткени чаң да көрүп болбой атат, чаң аябай көп. Келген биздин 90-жылкы жигит Эсен деген биздин Эсен мырзанын атайын 2000 сом акча берет, туугандар. Бүгүн кечинде кудай кааласа. Кече иште болуп калдым эле. Акай келип койчу мына. Иштер болсо. Кийинки чыгарган палбан трибунага алып келесиң, эңеребиз. Тине келип тур трибунага. Трибунага алып келесиң. 90-жылкы биздин досубуз Эсен мырзанын атынан 2000 сом акчалай белек. Сарынкурдун кайсы палбаны дедим ону? Тойлорунда 1000 сом алдым, эке. Ал эми карайыны. Ада экенин атында чыгарды Кадыр палбан. Сарынкурдун Кадыр палбан экен. Молодец. Биленген күч кетпесин. 89 түнек трибунага келип даярданып турабыз. Азыр ким чыгарса трибунага алып келет болгондор. Сумсардан 90-жылкы Эсен досубуздун атынан 2000 сом акчалай белек. Өтө катуу чабып келатат эле азыр. Бул качан чыгат? Туугандар, аяшыбыз Айгеримдин концертине келем дегендер. Акчасына алам дегендер трибунага келип билет алсаңыздар болот. Билет баасы, албетте, биз сүйлөшүп 1000 сомдон чакырганбыз. 1000 сомдон. 3 балл тамагы менен стол үстүндө баардык. Баатыр палбан Яковлар дөңгө карап кетип атат. Көңүл ачып кетесиздер. Майрамдык маанайда 6-март күнү Балчы тойканасында боло турган чай концерт, туугандар. Сүрөлөр боюнча атайын Айгерим Расул кызын чакырганбыз. Палбандар, чүдөгүлө, чүдөгүлө, чүдөгүлө. Трибунага алып келебиз, трибунага. Эң трибунага алып келсе, Эсен досубуздун атынан, Сымсардан 90-жылкы Эсен досубуздун атынан 2000 сом акча. Шайназар акеге берди ат. Бияка чекес. Палбандар, чүдөгүлө, чүдөгүлө. Жалал-Абад областы, Чапкал району, Сымсардын кулуну Кошмурат палбандан карап койгула. Модератор зор экен өзү. Заказ менен алып келиш керек экен. Акылбек палбан! Атаңа рахмат! Айландырып ташта! Ой, молодец, тизгинге илинип калды. Чапкал району, Сымсар айыл өкмөтү! Таш, Акылбек палбан таштады эле, тизгинге илинип калды мынакей. Ташталдыбы? Эми жакындаштырайлы. Акылбек палбан трибунага келген. Жалал-Абад облусу, Чапкал району, Сымсар айыл өкмөтү. Атанын уулу Акылбек палбан. Молодец. Алып баруучу эми заказной адам экен. Эки жол тойду ушундай алып барса, тынаардын кереги жок. Айландырып трибунага алып келесиңер азыр. Трибунага алып келесиңер, биз өмөрөбүз, өзүбүздүн балдар өмөрөт экен, туугандар. Акылбек палбан, трибунага кел. Акылбек палбан. Трибунага келип коюңуз. Чыкты. Чыкты, бирөөдү уруп кетти. Белзиге, айландырып алып кел, айландырып алып кел Белзиге. Айландырып Белзиге, Акбашат айылы, Ала-Бука району, Мелис палбан, айландырып трибунага алып келиң. Белзиге баштап алып кел. Мелис ким эле? Сонунбек, бери. А, Ильяс деген. Сонунбек, даярдап тур. Акылбек палбан келет азыр, ал өз бала. Белзиге, баштага, баштага алып кел, Белзиге, баштага. Акылбек палбан, акчасын берип, молодец, молодец, биленген күч кетпесин. Чүрө берген. Белзиге келди мынакей, Акбашаттын палбаны. Мелис палбан келди азыр. Биздин той эле. Стоп, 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 стоп. Ат күчтүү, ат күчтүү, ат күчтүү, ат күчтүү. Стоп, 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 стоп. Не бала, не бала. Азыр жерге түшөт, туугандар, жерге түшөт. Тилек досубуздун атынан бир серке, туугандар. Жерге түшкөндө талашпайбыз. Той ээлеринен азыр Мелизеке 1000 сомго таштады. Мелизеке 1000 сомго таштады той ээлеринин атынан. Мелизеке, Сонбек, жогоруга ташта. Айландырып жогоруга таштаңыз, Сонбек. Мелизеке, Акбашаттын кулуну, Акбашаттын полбону, Эти Бакырдын шопуру. Комсомолдон Тилек мырзанын атынан, туугандар. Мийдик кетип атыр, мийдик бирок жок. Болду, болду, болду. Айландырып жогоруга таштаңыз, айландырып жогоруга таштаңыз, Сонбек. Атаңа рахмат. 89-дардын атынан бир серке 1000 сом, туугандар. Бир серке 1000 сом. Пай, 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 могу. Бир серке 1000 сом, туугандар. Сонбек, таштайсың. Мен төрт жер келип аткан жерге таштайсың. Сюда, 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 сюда алгычы. Сонбек, ташта ошол жерге, ошол жерге ташта, ошол жерге ташта. Ур ошол жерге, ур, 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 ур. Ташта эми. Жерге түштү. Эсеп. Кийин чыгарса, той ээлеринин атынан бир серке 1000 сом. Ортого таштайсыз, эл көрсүн. Эл көрсүн, туугандар. Айландырып ортого таштайбыз. Аттын алдын ачып койгончу. Аттын алдын бир кайры кылып чапсынчы. Айландырып ортого таштайбыз. Молодец. Акбашаттын кулуну. Акбашаттын полбону. Мухаммед полбон. Мухаммед полбон. Мухаммед. Айландырып, айландырып, Мухаммед, ортого таштайсыз. Эки жолу чыгат ушу бала. Бүгүн ушул палбанга эки чыкты. Мухаммед палбан экен. Акбашат дейби? Улдар чабат мына. Жерге түштү, молодец. Жерге түштү, жерге түштү. Кийинки байгебиз. Баарыңызды туугандар, 1000 сом, туугандар. 1000 сом бир килем. 1000 сом бир килем, туугандар, той ээлерине. Мухаммед палбан, келип коюңуз. Той ээлеринен Пай, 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 89-дардын атынан бир серке 1000 сом болосуз. Бияк жакшы. Бияка эле жаңы эле чыгам дедим. Ала Бука району. Мухаммед палбан, трибунага келип коюңуз. Кана, келип атырбы? Туман да көрүнбөй атыр, туугандар. Чыгарса, айландырып ортого таштайбыз, туугандар. Айландырып ортого таштайбыз. 1000 сом бир килем. Ак күчөгөн көк ат да келатыр. Түндө келип атат, түндө келип атат, туугандар. Мухаммед, Мухаммед, 1000 сом бир серке, Мухаммед палбан, молодец, Мухаммед экен. Серкени аркадан төрт элден аласың. Бешинчи бригадтан Кошон экен артында Мухаммед таштады, туугандар. Молодец экен. Серкелерден бирөө таңдап ала бересиң, ошо арка портерлердин ичине карайсың. Эй, таңдап, таңдап, жакшысын бергиле. Көк аттын эгесинин атын айтпай атат, а? Таңдап, таңдап бергилесиң, жакшысын семизин бергиле Мухаммедке. Бештен. Молодец, молодец, Мухаммед экен, молодецсиз да сен. Билегиңен күч кетпесин, жүрөгүңөн от кетпесин. Молодец. Мамат палбан, келип кой, Мамат палбан. Мамат палбан. Той ээлеринен 1000 сом бир килемге чыгарды. Ат кимки? 1000 сом бир килем. Каяктын палбаны? Көк Серектен ат. Көк Таштан ата экен атылды. Молодец, Мамат палбан. Бүгүнкү күндө экинчи сорум чыгарды Мамат палбан. Кийинки сорум дагы болсо, той ээлеринен мына башталышы 1000 сомдон баштайлы. 1000 сом. Раза чыкпай калса, доо кылабыз. Пока что 1000. Мынакей, жыйын сүйрүлүп калды, урматтуу туугандар, мынакей. Урматтуу YouTube'дагы биздин каналыбызды көрүүчү мекендештер. Азыр могу погода ушундай болгонуна байланыштуу жыйындын ортосунан тарта албай атам. Кечирим сурайм ал үчүн. Биздин видеолорду жөн эле көрүп койбостон, биздин каналга катталып, башка бир туугандар менен бөлүшүп коюңуздар. Лайк басканды унутпаңыздар. Машинага алып келебиз, ким чыгарса, трибунага алып келесиң, бир килем 200 сом аласың. Палбандар, ынтымакташкыла. Көк кийимде экен, а? Мухаммед деген бала жигит. Балалардын мээнетин узундагыла, алдын ачып койгулачы. Трибунага, трибунага. Трибунага, трибунага алып келебиз. Баяста окшойт го. Машинага, машинага, машинага тарткыла, машинага. Палбандын мээнетин алдын ачып койгула. Рияз аке да. Силер көтөргөндө ушул талашта жардам беребиз. Ынтымакташкыла. Машинага жеткиргилечи. Атын жетелеп, атын сүйрөп машинага жеткиргиле. Машинага жеткиргиле. Машинага тарт, машинага, машинага, машинага тарт. Бул жактан келгендерге белги. СМС деп атат судьялар, жип салынды деп атат. Машинага алып келгиле. СМС жип салынды деп атат. Ошого ороп атырлар. Тәңгел чыгып кете албай атыр. Чылбыр ороп калган да. Машинага алып келгилечи. СМС болду, СМС. Болду, СМС, болду, СМС. Силердин сөзүңөр биз үчүн закон. Жерге түшүп калдыбы? Эми чыгарган экенсиң, буга чейинки келбегиле. Буга чейинки келбегиле. Эми чыгарган экенсиң экен, жерге түшүптүр. Машинага, машинага, палван, машинага. Көк атта чыкты мынакей кайшылап. Машинага алып келесиң, айландырып машинага. Болду, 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 болду. Түшкөн таза эсеп. Мынакей палбан деген мына ушинтип чабат, туугандар, көрүп койгула. Жакелет. Көк атчан экен мынакей. Комиссар дейт аттын каймана аты. Комиссар, комиссар. Стоп, стоп, стоп. Тарбакты бияка берилечи бир. Ал акыбалын көрүп коелу. Палбан каяктыкы? Көк таштын палбаны. Байназар палбан 2000 сом бир килемге чыгарды. Байназар палбан, комиссар көк атта чыгарды мынакей. Аттын каймана аты комиссар экен, туугандар. Молодец. Адишекенин аты по кличке комиссар. Азыр жерге түшсө. Көксерек Чыңгыз палбан да таштап берген кетип атат мынакей. Жерге түшсө тойлерден 2000 сом. Ороп калды кысталак. Жерге түштүбү? Жерге түштүбү? Жок, жок, жок. Кол көтөрүп койгула, жерге түшкөн Ороп болсо калды, ороп Чыңгыз. калды. Кийим чыгарса айландырып ортого таштайсыңар. Той ээлеринен 2000 сом. 2000ден баштадык уже. Чыңгыз тозубузду ороп түшүрүп койду окшойт, а? Кола, кола, айландырып, айландырып ортого таштайсыңар. Той ээлеринен 2000 сом. Айландырып, айландырып ортого. Айландырып, айландырып. Түшөлүн окшойт. Айландырып, айландырып ортого таштайсыңар. Той ээлеринен 2000 сом, туугандар. Жооп алгандар теледен чыгып алгыла. Ат уруп кетсе жооп бербейбиз, айтып коеюн. Тек салып, жип салып, бирөөнүн тоюн бузгайы жок, туугандар. Торпокту жыртасыңар. Таза чапкыла. Мынакей бу жерде биздин жаш өспүрүм Жумагул акенин орун басары тансаны теуп атат. Молодец экен. Будущий жанагы экенсиң. Жумагул экен. Эми тапты. Будущий Жумагул экенсиң экен. Күрөп чыкты го. Азыркы кулаган ким экен болду? Эй, палбандар, чыдагылы, мына тойлери 2000дин үстүнө дагы 500 сом кошуп койду, 2500 сом ким чыгарса. Чыдагылы, палбандар. Суу чачтырыш керек да? Эше салбайт, өзгөрбөйт. 90-жылкы Бектурдун аты сатылат экен, туугандар. Ат алам дегендер келип сүйлөшөбүз деңиздер болот. Мынакей биздин трибунанын алдында акыл балбан өтүп турат, Бектурдун аты. 90-жылкы Бектур мырзанын аты 10 карат сатылат, туугандар. Кана, о, келип атыр го чеке. Улагына гарантия, көрдүңүздөр, Анарбек мырза чыгарды. Үйү бар дейт. Улагы гарантия дейт мынакей. Сааттер алып келип сүйлөшөбүз. Кана, балбандар, ынтымакташабыз. Той ээлеринин атынан ким чыгарса, 2500 сом накталай акча. Ушу кызыл формадагы баланы тааныбай атабыз да, жана аты атып чыккан. Мына, балбандар, дагы догулуп атат, туугандар, догулуп атат. 89-дар догулуп атат, токтоп калды да, үстүнө дагы 500 сом коштойт, туугандар, мына. Той ээлеринин атынан 3000 сом, туугандар, 3000 сом. Окшошпой атат да, баягы буга караганда бир аз жоонураак эле, ушул жашыраак баладай да. Улук эмеспи? Жок. Эле, туугандар, мынакей, той ээлери тогуз. Бери карабай атыр да, бери караса, жүзүнөн тааныйт. 89 жигиттердин атынан ким чыгарса, 3000 сом акчалай келет. Баяз экен. Бара, туугандар, ынтымакташабыз. Аксакалдарды да бир караштырып коелу. Баяз экен, Баяз экен. Баяз балбан кулаган турбайбы? Чыгарып келген жок. Чоңдордун караштырган, чоңдорду, аксакалдарды караштырып койгула, балбандар. Ким чоңдорду Атты аяк апар деди го, жана кулаган ат нары апар деди. Сый көрөт дейт. Келгиле, балбандар, Эмбейм дейт. аксакалдарды да бир караштырып койгула. Ынтымакташкыла. Акыл экен баласы турбайбы жана бийлеп аткан. Жумагулдун орун басары. Бала, туугандар, чүдөгүлө, чүдөгүлө, той ээлеринен 3000 сом акчалай келет. Ак Машаттын кулуну, Ала Букар району. Ильяс. Ак Машаттын кулунун Мелис. Мелис. Айландырып, ортого таштай берин, жогоруга таштай берин, жогоруга. Жогоруга таштай берин, жогоруга таштай берин. Ошол жерге. Анаке таштады. Жерге түштү, жерге түштү. Мелис балбан 89 той ээлеринин атынан 3000 сом акчалай белекке салды, туугандар. Келиңиз, Мелис. Кандай кошулат? Акжол 89, Акжол балбан, сени жерде Бауыш балбан чакырып атат. Бери чыгат балбан. Мынарбек, сен да келип койчу, Мынарбек. Көксеректен ба? Алма салма алып кетет болот. Машинага алып келесиз, машинага балбандын алдын ачып койгула, машинага алып келиңиз. Түшүрүп койду. 1500 сом, бир чай концертке сертификат, туугандар. Азыркы балбан түшүрүп койду. Оягы стилге барат эле да. Бирок бербеш керек болбойт. Мынарбек, келип койчу, Мынарбек. 89, Мынарбек. Келип койчу бияка. Эй, трибунага алып келесиңер. Ким чыгарса, трибунага алып келсеңер, эсептелет. Шулар алайын. Шулар алайын. Албай атасыз да? Жаргандан, жаракалардан. Трибунага алып келгиле, трибунага, трибунага. Мына келип атат, келип атат. Так, күчүңө, молодец, молодец. Торпок айрылып, кашасы чыгып кетти. Болду, болду, стоп. Машинага, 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 машинага. Жок. Тупуракка бөлөп түшөт. Болду, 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 стоп, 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 стоп. Машинага, машинага, машинага. Мынарбек. Болду, стоп. Уларбек дейт, ким о? Көк таштан Еламан балбан чыгарып келдим, мынакей, эң акыркы биздин сорубуз. А, Еламан экен. 2000 сом акчалай берет. Көздөр ошол жерде турду да. Еламан торпокту айырып алып келди мынакей. Көк таштан Урмат мырзанын аты экен, туугандар. Болду, аттар бүтүп. Болду, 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 стоп, стоп, стоп. Туугандар, азыр эми шартка байланыштуу ушундай болуп калды, көрдүңүздөр, балбандар, турмуктун акыбалы. Өзүбүздүн оюбузда. 3-4кө чейин чаптырабыз деген ниетибиз бар эле. Тартылып атырбы же? Тартылып атыр. Азыр аамин кылып койсун эми. Дуа кылып койсун да, эми анан кетебиз. Чык, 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 болду. Жок, жок, болду. Жок, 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 стоп, стоп. Болду, болду, стоп, стоп. Туугандар, эмне кылабыз? Талаш тартышпайлы. Талаш тартышпайлы, туугандар. Азыр действительно келгениңиздерге чоң рахмат. Биздин жакшы ниеттерибиз бар эле. Азыр эмне кылабыз, туугандар? Болду, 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 болду. Эми биздин ниетибиз жакшы эле. 3-4кө чейин жакшы оюн кылабыз деген ниетибиз бар эле. Действительно акчалай келип, байге фонду 100 000 сом эле. Азыр эми капа болбойсуздар, туугандар, ушундай шартка байланыштуу. Туугандар, азыр ушундай болуп калды эми, действительно. Болду, стоп, стоп, болду. Азыр эми мындай кылабыз, туугандар. Келген кадамыңыздарга ыраазы болосуздар, келген кадамыңыздарга ыраазы болосуздар. Бүгүнкү майрамды жакшы өткөрүңүздөр. Бизди сыйлап келген убактыңыздарга чоң рахмат. Айдан аман жылдан эсен. Мынакей, туугандар, 89тардын тою торпогу айрылып калды. Байгелер калды. Шарт ушундай болуп калды. Бир сааттык оюн бар эле, бирок тилекке каршы ушундай болуп калды, туугандар. Бул видеолорду көрүп, башка бир туугандар менен бөлүшүп койгула. Бир аз болот, бир аз болот. Кичине тазалап, колдон келишинче. Балдар эми.